Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр! 21 январь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылынан сиздерге дагы бир жакшы аттардын бирин көрсөтөбүз. Жоон аттардан экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул аттан сиздерге ээсинен жакшылап маалымат алып берели. Алгач эле бул аттын жашынан сурайлычы. Жашы канчада бул? Жаңасы. Жаңасы, 4 жашар, э? Бул порода эмнегедир башкадай көрүнөт да. Порода эми ушул жердики деп эле алганбыз. Сиз Кунанды алгам. Ооба. Кунанды алгансыз 2 жашында, э? 2 жашында. Эми так маалыматы жок экен да. Ооба. Породасынан. Демек, породасы белгисиз экен, бирок бою, башы бийик, чоң көрүнөт. Жаныбар жакшы, сындарында сөз жок. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1,70 чыгат да, 1,70 үстүраагы болуш керек. 1,70тин үстүраагы чыгат, э? Жок, эми 1,70 чыгат. 1,70 таза десек болот, э? Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугуна жооп. Жеген ичкендери улакка чаптыңызбы? Жок, улакка чабыл элек, үйүргө коюлду. Үйүргө койдуңуз, улакка чабыл элек, э? 17 бээге үйүргө койдум. Кандай болду, үйүрүң жакшы эле карады? Жакшы алып жүрдү. Тайларын тиштеп, чапчып, жаман өнөрү жокпу? Төрт кулун кошо жүрдү. Жакшы эле. Кулундарын, демек, бээлерди жакшы карайт, э? Өтө сонун. Баскандары бирок жакшы көрүнүп турат. Сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Ушундай жакындан келип бир көрсөтүп коелу, э? Мындай кабактарынан сиздерге, көкүрөктөрүнөн, ден соолугунан, баарынан бир көрсөтөлү. Бирок көрүп турасыздар, жоонунда сөз жок. Жаныбарды эгер сиздер дагы үйүргө издеген болсоңуздар, балким, ушул атты көрөрсүздөр. Такалап көрдүңүзбү? Ооба, жоош такага. Жоош, э? Жаш балдар деле кармай берет. Туяктары, казыктары таза эле көрүнөт. Таптаза. Кайрылып же бир жарат алган жерлери жокпу? Жок. Ишиген жерлери жок экен, э? Бир бастырып көрбөйлүбү, э? Баскандарынан көрөлү. Сиздер дагы жакшылап байкаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрсөңүздөр болот. Бери кайра бересиз. Ооздору кандай болду? Ооздору элпек. Элпек эле. Жаш балдар караганга. Жаш балдар караганга жакшы эле. Ооба, жакшы, ушу балам эле карайт. Тиштеп, чапчып, жаман өнөрү жок, э? Айыбы болгон болсо айтып койсоңуз жакшы болот. Айыбы жок, таптаза. Демек, айыбы жок, жакшы аттардын бири. Жоон жолп экен. Чаап көрсөк болобу? Болот. Э, суу эле, даяр эле ат болуш керек, э? Эми бир эки кое берип коесуңар, э, жигит? Чуркагандарынан бир байкап көрөлү. Арткы чат аяктан көрсөңүздөр да болот. Болду, ошол жерден кое бересиз. Жаныбар ордунан жылган көрдүңүздөр. Мындай чоңдукта, жоондукта өтө жеңил деген бааны берсек дагы болот бул атка. Ордунан кыймылдаштарын көрдүңүздөр. Кой бер. Жаныбар. Бул атты кимге жаккан болсо, алып жакшы тарбия кылып, улактарга чапса дагы бул аттан күйгүдөй эмес. Бир адамды бир улакчы кыла турган неме да. Улакчы дагы кылат экен, э? Жакшы. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, чуркагандарында сөз жок. Эми мындай аттарды табыш да кыйын, көрүп атасыздар. Болду, артынан бир көрүп коеюн, ошондой токтоп турасыңар, э? Сорларынан сиздерге бир көрсөтүп коеюн. Көрсөңүздөр болот. Моюндарынан тартып кояр. Үстү толобу? Үстү толо. Мингенге. Мойну бир аттын белиндей бар. Өтө сонун. Бирок жоондугунда, бийиктигинде сөз жок экен жаныбар. Муну канча деп атасыз баасын? Баасын айтайлычы. Канча? 10 000 доллар. А, долларга 10 000 сурап атасыз, э? Жакшы кардар келсе сүйлөшүүлөр болобу эми бул аттан? Айтылган баага сатылбайт. Азыраак эметебиз да. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, экрандагы номерлерге чалып байланышасыздар, сиздерге сатуучунун номерин коюп кетебиз. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.